Баарына чексиз. Эмнелерге? Баарына. Мессенджерлерге, социалдык тармактарга, чалууларга, фильмдерге, сериалдарга, телеканалдарга. 4 жумага 550 сом. Шашылгыла, барыбыз кошулабыз. Переходи на О. Баарына чексиз. Ассаламу алейкум достор, Атлет KG каналынын жалпы катталуучулары кыргыз спортундагы маанилүү жаңылыктар менен тааныштырууну улантабыз. Видеону көргөн соң эгер сизге жакса лайк басып, сөзсүз түрдө пикир калтырып, спортчуларыбызды колдоп коюңуз. Кеттик анда. Жакында эле One FC уюмунда дебют жасап, ишенимдүү жеңишке жеткен биздин мушкерибиз Элимбек Акылбек уулу Валентина Шевченко менен биргеликте Таиландтагы Тайгер Муайтай залында машыгып жатканын билсеңиз керек. Ал өзүнүн социалдык баракчасындагы акыркы постунда Валентина менен түшкөн сүрөтүн жайгаштырып, мындай деп жазды: Даярдык жогорку деңгээлде өттү. Өзүнө тиешелүү курду кайтарып алуу гана калды. Биз дайым ишенебиз жана колдойбуз. Павел Федотов сизге чоң рахмат деп машыктыруучусун белгилеп койгон. Эске салсак, Валентина ушул жылдын март айында мексикалык Алекса Грассо менен болгон беттеште чемпиондук курун тарттырып жиберген. Эми арадан 5 айдай убакыт өткөн кезде курду кайтарып алууга убакыт келди. Грассо Шевченко эки беттеши келе жаткан 16 сентябрь күнү UFC Fight Night 227 мелдешинин алкагында Лас-Вегастагы T-Mobile аренасында өтүшү керек. Бул жолу ийгилик биздин спортчубуз тарапта болуп, кур Кыргызстанга кайтат деген үмүтүбүз бар. Урматтуу достор, түрдүү фриктерден, клоунададан жана жасалма конфликттерден чарчасаңыздар, анда сиздер туура дарекке түштүңүздөр. Биз сиздерге чыныгы спорттук майрам тартуулайын деп турабыз. Бош сөздөрдү унуткула. Биздин мушкерлер чеберчилигин сөз менен эмес, иш менен далилдегенге даяр. Объективдүү калыстардын көзөмөлүндөгү чыныгы беттештерге аянтча болуу менен бирге профессионалдуулукка басым жасайбыз. Спорт тарыхынын жаңы барагын ачуу үчүн бизге кошулуп, ашыкча сөздөр эмес, чектен чыкпаган тришток жана накта чеберчилик менен келген жеңиштерге күбө болуңуздар. Интернет желесинде поп ММА боюнча мушташып жүргөн кыргыз мушкери Тимурлан Барс Пирматовдун перс каймана аты менен таанымал болгон Мухаммед Хейбати менен айтышып жаткандагы видеосу тарады. Буга чейин эсиңиздерде болсо, перстин иниси Али Хейбати менен Самат Кыргыздын ортосунда конфликт чыккан. Анда Тимурлан агайыны Хейбатилерди беттешке чакырып Саматты колдогон эле. Прощения у Самата, а после этого выложил историю, что типа мой брат сказал... Я не просил прощения, за что я просил? Ты там был, как я слушал? Он, блядь, слышно, как ты прощения, просто ты подошел к нему, потом тебя как зовут? Али, да? Ты видел? Али, они общаются, зачем? Я видел, я подошел, говорю, я к тебе, в общем, нормально. Ты после боя зачем человека ударить хочешь? Я тебе говорю, я здесь с тобой нормально общаюсь, вы меня ударите. Я здесь с тобой нормально общаюсь. Давай без кипиша, без кипиша, мужики, выберите. Вот так ничего, здесь кипиша. Я тебе ничего не делаю. Вот это хайп, да? Ты получил? Ты доказал мне, что... Я выйду с тобой, у меня душа хватит с тобой выйти. Все, тогда. Ты не сомневайся в том, что я не выйду. Все, тогда я там тебе покажу, что за слова сказал. Ты не сомневайся, я тебе повторюсь. Хорошо. Мы в тебе не сомневаемся, просто разговаривай уважительно. Как с тобой уважительно разговаривать? Ты не ударить хочешь, слышишь? До этого Мухаммад с тобой как разговаривал? Адекватно же он с тобой разговаривал? Вот адекватно, если тоже... Если хочешь хайповать, иди нормально, тебе что? Ты очки протри. Что говоришь? Очки протри. Я тебя отлично вижу. Бул эки мушкер мушташып калса кимиси күчтүүлүк кылат деп ойлойсуз. Жаза кетиңиз. Көзгө басар мушкерлерибиздин бири Бусурманкул Абдибайыт уулу учурда АКШнын Флорида штатында жайгашкан Kill Cliff спорттук залында машыгууларын улантууда. Жаңы белгилүү болгондой, мушкерибиз MMA Fight Universe медиа компаниясы менен келишим түздү. Бул тууралуу маалыматты аталган медиа компаниянын баракчасы жайгаштырып спортчубузду белгиледи. Өз кезегинде Абдибайыт уулу анын алдына
Биз эми максатыбызга бирге багыт алдык. Колдоо көрсөтүп жаткан Ален аттуу тууганыбызга чоң ыраазычылык деп жазды. Мындан болжол менен бир жума мурун Бусурманкул Дана Уайт менен түшкөн сүрөтүн жүктөп, Дана Уайт жана матчмейкер Шон Шелби менен көптү үмүттөндүргөн сүйлөшүүлөр деп жазып калтырган. Бул мушкерибиз UFC'ге катталган алгачкы кыргыз болуп калышы толук ыктымал. Бул келишимдин ишке ашарына да аз эле калгандай. Балким Бусурманкул барып алса, чыйыр жол салган мушкер болуп, артынан татыктуу спортчуларыбыз ал тарапка агылар. Мына ушундай достор, Атлет KG каналына катталып сөзсүз пикир калтырып коюңуздар.